Ырыскың жазылган. Ага сен кейисең да, кейибесең да, точно эле ошончону аласың. Ошончонан болбой калды деп ичип кетип, кетип калды деп ичип кетип, бул тинтип калды деп өзүң чыдабай өлүп, эмне кереги бар? Өлүп калсаң эмне? Же ичип кетсең оңолуп кетеби? Же өзүң стресске түшүп калсаң эмне, башка нерсе болуп кетеби? Көрдүңбү, исламдын кандай кооз да. Мен айта берем, ырым жырым менен жашаган адамдар бактысыз адамдар, а кудайды тапкандар, ла илаха иллаллах тапкан адамдар, булар бактылуу адамдар. Анткени бизде эки эле сөз бар да, айтып берейинби? Эки сөздү акыйкатын кабыл алгыла: жаманчылык дагы, жакшылык дагы Алладан. Бүттү. Сен бул жерде тиешең жок такыр. Жаманчылык келдиби — альхамдулилля, жакшылык келдиби — альхамдулилля, шүкүрүнө намаз оку. Көрдүкпү? Кейи бербегиле да, өкүнө бербегиле, өзүңөрдү жей бербегиле, бирөөнү жаман көрө бербегиле. Бирөөңөрдүн өзүңөр мындай бир туура эмес болуп калган болсо, бирөөнү күнөөлөп, өзүңдү мындай актаганга аракет кылбай эле кой. Андай эмес, ал шептен, ал өзү билет. Субханалла, сага сыноо берди. Дагы айтам, айкөлдүгү менен сыноо берди, даанышмандыгы менен чыгарып коет.